Бишкекте Россиянын 30га жакын жогорку окуу жайларынын жарманкеси өтүүдө. Кыргызстандыктар Екатеринбург, Санкт Петербург, Краснодар, Калининград, Москва жана башка бир катар ири шаарлардагы белгилүү окуу жайларда 2024-2025 окуу жылдарга тапшыра алышат. Окуу бюджеттик негизде жүрөт. Андан сырткары, Кыргызстанда билим алып жаткан студенттер да которулуп, билим алууну уланта алышат. Ошондой эле магистратура, аспирантура сыяктуу илимий багыттагы тандап алгандар үчүн дагы мүмкүнчүлүктөр кеңири. Ушундай эле жарманке Бишкектен сырткары Кара Балта, Кант шаарларында да өтүүдө. Орусиянын жогорку окуу жайларында заманбап билим алууга баардык шарттар түзүлгөн. Наши ребята могли получить квоту на бесплатное обучение. Бул жарманке эки өлкөнүн келишимдеринин негизинде квоталык орундарга тапшыруу мүмкүнчүлүгүн берет. Бул жерде магистратура, бакалаврдык негизде жаштар бюджеттик окуу жайларга тапшыра алышат. Программанын алкагында каалаган кесиптерин тандап, бекер билим алса болот.